Эркекче мощный үй экен, достор. 460 квадрат метр болгон, центральный канализация, газ, бала бакча, мектептен көйгөй жок, таза аба, төрт этаж болгон сатууга үй чыкты. Эми бул жака сиз ойлонбогон нерселерди, шарттарды түзүп койгон. Баасы реальный цена коюлду, 290 миң доллар деп атат. Негизи мындай үйлөрдү башка жерлерде, достор, 500, 600, 800 миң доллар деп койгон жерлер дагы бар биздин тажрыйбабызда. Андан сырткары бул жерде алмашуу жолдору да каралат. Өзүңүздөр муну аягына чейин көрүп туруп, баалуулугуна баа бериңиздер. Аткан үйгө баруу үчүн, достор, мына Анкара көчөсү, ар жагы Кара Жыгач. Бул жерин ала турган болсок, Бишкек Арена, бул жагы Туңгуч болуп кетет. Парк дагы бар, мына ушул жерде сейилдеген. Бул жерде Алтын Ордодо 17-көчө, жетинчи үй дарегинде сатылып аткан үй жайгашкан. Сатылып аткан үйдүн көчө төрүндө турабыз. Көчөлөр абдан кенен, центральный канализация, газ келген, достор. 5,1 сотух участогу менен. Мына ар жагын кара турган болсок, ар жагында көк жар көрүнүп турат, достор. Анда эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү толук кандуу. Үйдө эми бул укмуштуудай үй экен, достор. Мына анда, достор, корого кире бериш. Киргенден оң тарапта ушундай жашылдандыруу местосы, ар жака очоккана үчүн ылайыкталган стяжка куюлган. Бул жерге бассейн кылганга да атайын пландаштырылыптыр проект боюнча. Эми бул төрт кабаттуу үй, достор, 460 квадрат метр, толугу менен ичин ремонт, эми укмуштуудай. Сол тарапка өтө турган болсок, ошо коро крытый, закрытый, ар жагында инструменттер койгонго ылайыкталган, ортодо ушундай алма бактар, достор. Үйдүн сол тарабына өтө турган болсок, ушундай газон, достор, гүлдөр, алмалар и кызыл кирпичтен салынган үй. Түз кире турган болсок, бир бул жагы, достор, өзүнчө эле кинотеатр экен да. Мына, достор, бул жерге телевизор койгонго атайын место абдан кенен болгон. Бул жака достор, коноктор тозгонго өтө ылайыктуу. Ар жагында газон. Эмесе биз менен аягына чейин көрүңүздөр, үйдүн ичин көрсөтөлү. Кире бериш үч терезе коюлган, отопление кирген, ламинат өзгөчө. Бул жерде мебелдерге эле баа бериңиздер, потолоктун бийиктигине. Бул кире бериш эле. Анда эмесе сол тарапка өтө турган болсок, бул жер киргенден кийин холл. Мына мебелдер, терезелердин сапаттары, обойлор такыр бир өзгөчө, достор. И сол тарапка өтөбүз. Үй ээси дизайнер экен. Мына башкача кылып, өтө сапаттуу кылып, богатый кылып коюлган бир бөлмө. Анда эмесе, достор, азыр залга кирип кетебиз. Мына бул жерде абдан кенен болгон, аппапакай жарык болгон зал. Анан жанагы бөлмөгө түшүп кетебиз бул жерден. Эмесе, достор, бул жерге лестницага эле баа бериңиздер, өтө мощный. Анан оң жагында өзүнчө кинотеатр үчүн атайын ылайыкталган бөлмө. Бул жерге мебелдерин койсоңуздар, калганы уже келген. Достор, бул төрт кабаттуу экен, бир кабатынан баштайлы. Мына подвалга кире турган болсок, жерде бир бөлмө абдан кенен болгон. Бул жагы дагы оң тарапка кире турган болсок, бир спальный жайгашкан. Ремонттору өтө жакшы. Кухня орун алыптыр. Бул жерде бир кухня, достор. Андан кийин оң тарапка өтө турган болсок, бияка пландарды коюп, максаттарды коюп, компьютер кабинет өзүнчө, чарчап кетсең эс алганга. Биринчи этаждын санузели, туалет, баардыгы ичинде шарт. Колдон, достор, кирип, бул жерден кол жуучу жай, туалет. Ошондой эле түз кире турган болсок, абдан жаркыраган, кенен, өзгөчө проект менен, достор, мындай сапаттуу материалдар менен, мебели менен. Мына, достор, кухня жаркыраган. Бул жерге тамак жасаганда жеңелерибиз кумар ала тургандай. Лестницалар өзгөчө, өтө сапаттуу экен. Экинчи кабатын көрсөтөлү, достор. Экинчи кабаттын холлу. Бул жерге чыккандан кийин эле өзүңөр видтен өтө мощный экен. Мына бул жагынан ала турган болсок, күндүн чыгышын ушул жерден эртең менен ойгонгондо элестете бериңиз. Күн почти түштөн кийинке чейин бул жерден тийип турат экен. Бул жагы өзгөчө жагымдуу обойлор менен, сапаттуу. Анда эмесе экинчи кабаттын өзүнчө душ, санузели. Достор, түз өтө турган болсок, мына бул жерде мастер спальный. Спальныйды көрдүңүздөр. Өзүнчө бул жерде отуруп китеп окуп, жана ошондой эле бул жерде өзүнчө душ, туалети менен, достор. Экинчи кабатта спальныйдан кийин, достор, бул жерде кенен балкон. Ылдый жакты видти көрүңүздөр. Ылдый жагы Кара Жыгач болуп калат. Тигине Анкара көчөсү көрүнүп турат. Жалаң бийик, мощный үйлөр тегерек. Достор, таза аба, шаарды үстүнөн көрсөңүздөр болот. Ылдый жагы Аламедин 1, Кара Жыгач, ар жагын Алматинка, бул жери Көк Жар болуп калат. Өтө жакшы райондордун бири. Мына, кошуна колоңдор таза абада бул жерден кофе ичип, акырын чыксаңыздар болот дем алганы спальныйдан. Айтканда, абдан кенен экен, 460 квадратты кыдырганча. Мына, сол тарапта дагы бир спальный, экинчи кабаттагы эле экинчи спальный, достор. Ошондой эле, достор, бул жерде үчүнчү спальный, өзүңүздөр көргөндөй, детский бөлмө экен бул жакта. Мына, ар бир бөлмөдө ушундай мебелдер менен өзгөчө максаттарды коюп, китептерди окуп, компьютер, терезелери өтө сапаттуу. Күн батыш тарабынан кечке чейин күн тийип тургандай өзгөчө. Бул жерде обойлор менен башкача болгон. Байланыш номери 105 44 83 83 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, кенен особняк издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Бул үй чынын айтканда кереметтүү үй экен. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.